بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لله وصلاة وسلاما على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه أما بعد الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حديث لرسول الله <سؤال> Исламдагы имамдар бул хадисте бүт диндин 4дөн 1и деген ушул хадис менен жазма кире авторлор чыгармаларын башташкан. Китеп жазгандар китептерин ушул хадис менен башташкан. Ушул хадистен жакшы жишана көрүшөт. Жамандыктан оолак кылат деп билишет жана ошол хадистин себебинен соп үмүт кылышат. Себеби алардын чыгармалары ошол хадистен башталат. ал эмне болгон хадис бул хадис пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ар бир жасалган иш ниетиңе карап өлчөнөт жана ар бир инсан ниетинин натыйжасын көрөт деген хадиси мындайча айтканда ким аллах жана анын элчисине хижрат кылса анын хижраты аллах жана анын элчисине акыры жетет а кимде ким ушул дүйнө кызыкчылык оокат мүлк үчүн же аялга үйлөнүү үчүн гана хижрат кылса анын хижраты ошол максат менен гана өлчөнөт деген пайгамбар саллаллаху алейки вассалам мына ушул маанидеги хадисти айткан экен бул хадис өтө күчтүү өтө оор бул хадистин маанилүүлүгүн талдап жакшылап ойлоно турган болсок чарчап калабыз эмне үчүн анткени аллах кулу үчүн чын жүрөктүүлүктү башкы өлчөм кылып коет бул хадис ушул дүйнөдө эмнелерге ээ болсок ошонун ичинен чын ыкластуулукту эң биринчи орунга койдуруп коет жашообуз чын ыкластуулуктун айланасында айланып калат көрүнүктүү ири имам али ибн хусейн зейнул абидин деген бар анын атасы хусейн али родиаллаху анхунун уулу болгон мына ошол зейнул абидин али ибн хусейн өтө көрүнүктүү адам купуя ойлор купуя ойлор дептир мындайча айтканда жүрөккө сиңген купуя ойлордон алыс болгула дегени купуя ойлор купуя ойлор алар адамдарга белгисиз бирок аллах үчүн бабадин бабадин деген эмне айкын дейт аллахка айкын аллах субхантал туюк жашыруун нерсени айкын ачык нерсе сыяктуу эле ачык билет ал кудурети күчтүү зат бул сөздөр эмнени билдирет жүрөгүңөрдөгү катылган нерселерди байкагыла дейт аны элден жашырганыңар менен аллах үчүн ал ачык көрүнүп турат аллах улуу даңкталган бул сөздөрдү мааниси мазмуну таасири өтө терең салифтер чын жүрөктүлүктү иш аракеттердин эликсири деп аташчу а эликсир деген эмне бул гректин ксирокс деген сөзүнөн келип чыккан мындайча айтканда химиялык зат байыркылар ушул затты кайсы бир нерселерге кошсо ал өтө кымбат нарктуу болот деп эсептешкен ошондой эле ал эликсирди темирге же жезге кошсо ал чылкый алтынга айланат деп эсептешчү мындайча айтканда жөнөкөй эле темир таза алтынга айланат дешкен байыркы адамдарда бул түшүнүк кеңири тараган мына ушундай иш менен алектенгендерди алхимиктер дешкен эликсир табуу үчүн алар өтө көп акча сарпташкан мына ошон үчүн салифтер чын жүрөктүлүк иш аракеттердин эликсири дешкен анткени чын жүрөктүүлүк иштери чылк алтынга айланат имам абдуллах ибнул мубарак деген имам болгон ал көрүнүктүү улуу салифтердин бири эле ишенимге бекем киши болчу ал хижраттын жүз сексен биринчи жылы тагыраак айтканда бир миң үч жүз жыл мурда каза болгон ал эмне дейт Ал өтө өтө, өтө маанилі сөздөрдү айтыптыр. Кичине бир иш чин жүрөктүлүк, ыклас менен кылынса, ал улуу иш а улуу иш чын жүрөктөн болгон ыкластуулуктун жоктугунан улуулугун жоготот дептир мындайча айтканда көп күч аракет көп акча коротулган өтө бир чоң иш баа баркын жоготуп кенедей бир иш болуп калат экен эмне себептен туура эмес ыкластын айынан же мисалы адам кичине бир майда барат ишти баштайт ага дүйнө жүзүндө эч ким маани деле берген эмес бирок чын ыклас кылгандыктын айынан аллах ошол иштин даражасын бийик кылып көтөрүп акыры улуу ишке айландырат экен ла илаха иллаллах бул улуу нерсе ошондой эле пайгамбар салаллаху алейки васалам бир улуу хадисинде ким өз маңдай тери менен тапкан акчадан мээнеттен бир даана курмадай жакшылык кылса дейт көңүл бурсаңар аллах субхан таал жакшылык иштен бөлөгүн кабыл кылбайт эгер инсан садаканы қайрымдылықты шын жүрегінен берсе аллах аны оң колу менен алар екен. алар экен аллах субханла таала кылынган ақ ниет садақаны оң колу менен алып кулунду асырап өстүргөндөй бапестеп багып өстірі берет экен кадимки құлынды айтып качан сурак күнү тирилтилгенде адам ошол садаканы берген адамдын собун аллах чоңойтуп олтуруп ухуд тоосундай чоң кылып ал инсанга берер экен аллаху акбар кенедей курма ухут тоосундай болуп собу чоң болот экен аны чоңойткон себеби эмне ак мээнет аллах ыраазычылыгы үчүн чын ыкластуулук ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи васалам бир дирхам жүз миң дирхамды басып өттү дейт элестеткиле бир дирхам кантип жүз миң дирхамдан көп болуп көбөйүп кетсин чын жүрөктөн болгон ыкластын айынан бир кишинин эки дирхамы бар эле ошонун бир дирхамын аллах жолуна чын жүрөктөн сарптады берди акыреттин сооп сыйлыгынан үмүт этти бул өтө улуу иш анткени ал өзүндөгү бар мүлктүн теңин бербедиби анын эки гана дирхамы бар эле да анан дагы бир киши болуптур өтө байлыгы акчасы бар экен ал аллахтын жолуна деп жүз миң дирхам сарпаптыр а бирок жанагы кембагалдын бир дирхамы акыретте жүз миң сарптагандын сообуна караганда көп сооп алыптыр чын жүрөктүүлүк бул асыл сапат ажайып окуяны мисалдаттым а натыйжасын карагылачы эгер инсанда чын ыкластуулук болбосо өз жашоосунда эч утушка ээ болбойт момун мусулмандарды эскерткен бул аятты уксаңар биз сурак күнү алар сооп деп ойлоп жасаган кайрымдуулук иштерге келдик жана аны чаң тозоң кылып сапырып таштадық дейт аятта пайгамбар саллаллаху алейки ал күні периштелер есеп китептерди алып келишет ал дейді жатқанда, анда эмне жазылганы белгисиз ал эсеп китепти периштелер аллахтын астына коюшканда мобуну кабыл алгыла да ыргытып салгыла дейт аллах ошондо периштелер о эгебиз бу жерде бүт жакшы иштер жазылып турбайбы дешет таң кала периштелер ошол иштердин түпкү өзөгүн билишпейт да периштелер иштин сыртынан гана көрүп билип жазып турушат алар инсандагы сөздү ишти жазып гана турушат ал иштердин түпкү себебин билишпейт бул иштер менин ыраазычылыгым үчүн жасалган эмес а мен инсандын менин ыраазычылыгым үчүн кылган иштерин гана кабыл кылам дейт аллах аллаху акбар өтө терең жүрөк үшүн алган хадис акыйкатта биз аллага таандыкпыз ага айтып барабыз мынакей туугандар бул имамдардын айткандары алардын төрөсү саллаллаху алейхи вассалам чыныгы ыкластуулук жөнүндө анын маанилүүлүгү жөнүндө мына ушуларды айткан экен а биз эмне кылышыбыз керек Дуа, аллахтан тиленишибиз керек биринчи маселе бул ниеттин чын жүрөктөн болуусу эмне үчүн динге чакыруучу болгуң келип атат же эмне көчөдөн өтүп баратсаң элдер сени көргөзүп э карагылачы моу диндар экен кыйын дааватчы экен биз аны сыналгыдан көргөнбүз автордук көрсөтүүсү да бар деп мактаныш үчүн динге чакырган атасыңбы мақтоны ұғып жылмаясың Ел сени сөмөй менен дейсің дейсиңби абайла туған, сақ бол Бұл туура эмес ниет эгер инсан динди жайылтуу мені мени эл экрандан көрсүн эл мени баяндарга чакырсын элге атагым чыксын мени дайыма алдыга өткөрсүн деген ниетте дин таратымыш болбош керек аллах сақтасын. аллах сактасын бул туура эмес бул бузулган ниет анда биз эмне кылышыбыз керек эң абалы үйдөн чыгып Қайда баратам деп ойлонуш керек мисалы мен адамдар жыйылган кайсы бир баянга баратам дейли мен негизи эмнеге ал жакка баратам эмне максат менен ошол жактагы шейх кел деген үчүн элеби же барыш керек болгон үчүн элеби жок эгер мен ал жака чын ыклас ниет коюп барсам аллах мага сооп берет деп ниет болуш керек ар бир кадамым үчүн сооп жазылат демек үйдөн чыгаардан мурун жүрөктө чын ыклас болуш керек аллахка кайрылып о жаратқан, мен азыр үйден сенің ыраазычылыгың үшін шығып баратам сен мынтип буйрбаган болсоң мен мынтпес элем мына мен азыр ушинтип үйден шығып баратам о аллах тілім үшін соғып жазғын. Мені тура жолғы салғын. Өзің эмнени сүйсөң емнені тура десең мені ошол жолғы салғын. о аллах пайгамбар саллаллаху алейки вассалам тиленгендей мені сөзүмдү жана ишимди чын жүрөктөн өзүңө берилүүчүлөрдөн қылғын деп тилегиле чоң жана кичине ширктен сактанууга аласаң. о аллах сага шерик кошпой өзүңө баш ийүчүлүктө сенден гана өз акыл туюмум менен паана издеймин билбей түшүнбөй кылган күнөөлөрүм үчүн сенден кечирим сураймын деген сүйлөөдөн мурун о аллах менин көкүрөгүмдү ач менин дин тараткан ишимди жеңил кыл эл мени түшүнсүн үчүн тилимдеги байланган түйүндөрдү чечип сал деп тилен ушинтип сен аллахтан жардам сурайсың өзүңдөн рыяны эл көрсүн деген сезимди атакты сүйүүнү алыс куйсуң мисалы сен азыр бир баянда олтурасың дейли кай бир маселени айтуу керек болуп калды менде сөз бар эле уруксатпы деп сөз алдың эмнени сүйлөйсүң ошол айтчу сөзүң аллах ыраазычылыгы үчүн айтылып атабы же жеке өзүңдү коргоо үчүн жеке кызыкчылыгыңды көздөп калпка жан тартканы атасыңбы мындай кыл сөздү аллах ыраазычылыгы үчүн айтчу болсоң анда айткын эгер башка жеке максаттарың болсо анда сүйлөбө унчукпай эле койгонуң туура абайла албетте тууралыкты тандоо оор бирок бул өтө маанилүү Себебі бұл сенин өзүңө жиған капиталың ол жоң, ал олжоң чын ыкластуулугуң аллах жүрегіңді чын ыкластуулукту көрдүбү анда ал эшиктерди мүмкүнчүлүктөрдү ачып қояды Ишеніп қоймаға, аллах сени өзүнүн жолунда аракет кылып атканыңды көріп эшиктерди ачат сен эч ойлобогон мүмкүнчүлүктөрдүн эшиктерин ашып қояды аллах сен арқылы көзү шындықты көрбөй жүргендердің көзін ашады шындықты ұқпай жүргендердің құлағын ашады жүрегі бектердің жүрегін ачып қояды аллах сен үшін бүт мүмкүнчүлүктөрдү ачып салат емне үшін туғандар анткени инсандардың жүректері аллахтың манжаларының арасында аллах қандай бұрса жүректер ошол жаққа бурулат мисалы мен мечитке баян қылу үшін бардым дейли же бирөөнүн үйүнө динди түшүндүрүү үчүн бир бараттым дейли мен ал келген адамдардан эмнени каалайм баары мага акча жагынан жардам берсе экен деппи кудай сакта аларга жагыш үчүнбү жок мен алардан бул дүйнөдөгү каалоолорумду сурабайм мага алардын жүрөгү керек а жүрөктөр кимдин колунда аллахтын кандай ыкма колдонбоюун эмне кылбайын мейли дүйнө жүзүндөгү эң кооз тил менен чечен дене сүйлөбөйүн жүрөгүмдө чыныгы ыклас болбосо сөздөр оозуман чыкканы менен алардын жүрөгүнө кирбейт айткан сөздөрүм аларга эч таасир этпейт эгерде инсандын эки ооз гана сөзүндө чын ыкластуулук болсо ал сөзү жүрөктөрдүн тереңине кирип инсандардын жүрөгүн өзгөртөрүн көрүп анан өзүң да таң каласың адамдардын жүрөгүн өзгөрткүң келсе ал иш аллахтын колунда ошон үчүн аллах ыраазылыгын алууга умтул эгер аллах сенден ыраазы болсо анда ал адамдардын жүрөгүн ачып айланаңа топтоп берет анткени аллах ошону каалаган үчүн ал нерсе ишке ашат анын эрки менен бүт нерсе болот билгин баары сенин жүрөгүңө байланыштуу кээде даярданбасаң деле инсандарга таасир этчү ушундай бир укмуш сөздөр менен алардын жүрөгүн жибитип ыйлатасың себеби сөздөр жүрөгүңдүн те түбүнөн чыгат а кээде канча бериле сүйлөсөң дагы адамдарга сөздөрүң таасир этпей коет сенин жыйган олжоң капиталың элдин жүрөгүнө карата ачкычың бул чын жүрөктүүлүк мындайча айтканда мейли бирөө көп акча сунуш кылса дагы ага көңүл бурбай ар бир сөзүңдө аллахтын ыраазылыгын алууну көздөгөнүң мисалы мечитте имамдык кылып атайын адамдар иштешет эмеспи ошол иштеген мээнети үчүн ага мечиттин казынасындагы акчадан айлык төлөнөт эмне акча төлөп берген үчүн имам болуп атабы ал аллах сактасын айлык берилип атканыын себеби башкага алаксыбай бүт көңүлүн имамдык ишке бурсун деген демилге да имам деле үй бүлөсүн бала чакасын багуу үчүн алар ачка калбас үчүн ага деле эл сыяктуу акча керек да хадис бар багышы милдет болгон жакындарын таштап койсо ошонун өзү эле күнү болот дейт демек имамга киреше табуу үчүн эмес имамдык кылынышы үчүн акча төлөнөт деп түшүнөлү буга маани берүү керек киреше таап алайын деп намаздарда имамдык кылып атканым жок да анткени имамдык иш акча таап берчү бир көр тирлик иш эмес ал улуу иш мен имам катары акча алсам имамдыгымды жакшы аткарайын андан алаксып башка иштер менен алек болбойюн деп айлык алам мисалы чоң жамааттарга баян өтүп бериңиз десе эч качан акча төлөп берген үчүн барбайм да себеби ал өтө бир асыл бийик иш мен баян өтсөм аллах ыраазы болсун деп өтөм бул эң башкы жана эң негизги максат негизгиси аллах менден ыраазы болуш керек экинчи жагы мен ушул дүйнөгө демек ошол миссияны аткаруу үчүн туулгандыгым үчүн элди жакшылыкка чакырып Жамандықтан қайтару, адамдарды динге чакырып коомду жакшы жаққа өнүктүрүү үчүн ошол имамдыгымды аткаруум керек мындайча айтканда менин коомдогу вазыйпам ошондой болот ошол өздүк милдетимди аткарайын деп мен коом ичинде жашап атам мындайча айтканда элди динге үндөө менин өмүрүмдүн башкы багыты ошол жолдогу эң башкы маселе чын жүрөктүүлүк чын ыкластуулук жөнүндө ар убак ойлоо керек ар дайым аллахтын биз алар сооп деп ойлоп жасаган кайрымдуулук иштерге келдик жана аны чаң тозоң кылып сапырып таштадык деген аятты эстен чыгарбоо керек сурак күнү ошондой акыбалга кабылып калуудан өтө өтө этият болуу зарыл үч түрдүү инсан үчүн башка адамдарга караганда тозоготу оту эртерээк жагыларын унута көрбө куран хафиздери садака бергендер жана муджахид ойлоп көрсөңөр адамдар арасынан ушул үч категориядагы адамдар үчүн тозоготу биринчи жагылат экен эмне үчүн себеби куранды үйрөнүп жаттаган адам о бул адам куранды жаттаган деген мактоо сөздөрүн угуу үчүн жаттаган эл мактады демек сыйлыгын алды а кайрымдуулук садака берген адам о бул аябай берешен адам деп макталыш үчүн ошенткен эл мактады сыйлыгын алды мужахид болсо эл мени жихадка баатыр экен деп айтсын үчүн чыккан эл ошентип суктанды демек ал дагы сыйлыгын алды бүттү мынтип ниеттенген ушул үч адам үчүн тозоктун оту биринчи болуп жагылат экен аллах бизди ушундай абалда болудан сақтасын аллах сақтай көр жана сақтай көр өтө өтө абайлағын жүректегі жүрөктөгү ыкластуулуктун аздыгынан абайлайлы анткени сөз сүйлеп атсаң угуп аткан адам ошол сөзүң чын ыкластан чыгып атабы дароо эле билет кабак кашыңа сөзүңдүн сапатына карап билип коет ошон үчүн ар сөзүңдө чын жүрөктүүлүк болуш керек ыкластуулук жок болсо анда ниетиңди оңдо имам музах керемет сөздөрдү айткан көпчүлүк салаф адамдар көбү дин билимин аллах ыраазычылыгы үчүн алышкан эмес бирок мезгил өтүп ошол катачылыктарын сезип анан ниетин оңдошкон алар мына мени угуп аткан болсоңор ниетти туура эмес коюп алган болсоңуз э бүттү дин таратмайымды токтотоюн дебеңиз тек гана азырдан баштап ниетти түздөп алыңыз ишиңизди аллах ыраазычылыгын алуу үчүн оңдоңуз анан жолуңузду дин таратууну уланта бериңиз Еш, тоқтатпаңыз емне болған шақта дағы тоқтатпаңыз шайтан аңдып турат тоқтатса екен деп Ниетті оңдоңыз жаңылаңыз аллах үчүн чын ыкластуу болуңуз динди жайылтууну токтотпой мээнетти күчөтүп ұландыңыз. улантыңыз вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух Бізді мына ушул мээнеттердин барында сіздерді мээнет тағы бар Анткені бұл видео котормолор сіздер ақ мээнет менен адал іштеп таап бізге бизге которуп ақчалардың акчалардын менен чыгып атат бул видеолордогу жакшылыкка исламга чакыруулар канчалык элге сайын ошол видеолорға элдер рахмат деп айтқан сайын демөөрчү болуп каналға каналга акча сіздерде дағы бұл бул видеолорду кыргызчалап қылған кылган бизде дағы. элге пайдалуу жаратқанға жаққан бір жақшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда оорчулук келбесе видеоларды бөлүшүңүздөр каналға катталыңыздар мындан шықары телеграм каналыбыз бар ағат дагы катталып дини видеоларды көрсөңүздөр болот каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар мээнетибизди мындан ары да колдону каалоочулар болсо экрандагы номурларга акча которсоңуздар болот Жаратқан аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын Барыңыздарды терең урматтоо менен эрнис кыяз